Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Кара Суу жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Кыдырша айылынан салам айтабыз. Кыдыршадан экраныңыздарда көрүп турган бир келишкен, бир жакшы ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Мына аттын ээси Арзыбек маалыматты берет. Өзүңүздөр байкагандай эле, аттын бир курчу, бир келишкени сатууга чыгат экен. Эми кенен маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар. Атты өзүңүздөр көрүп турасыздар. Кандай ат болду, эми мүнөздөмөсүн сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Арзыбек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Келиң, Расул. Келдик. Ден соолук жакшыбы? Саламат. Саламат, иштер жакшыбы? Жерде кашка сатууга коюлду буюрса. Сатууга чыгардым. Бул эми канча жаштагы ат болду, кандай ат болду, маалыматын көрүүчүлөргө берели. Эми жаш канчада? Жаңасы дака деп. Жаңасы, 4 жаш. Туяктары таза? Буту колу таза. Буту колу таза. Кичине Кулак. туруп калган окшойт ат, а? Таза. Ат туруп калган окшойт, а? Кичине эле мингенге тердей түштү го. Калды. Породасы кандай болду эми аттын? Породасы, ака, Жалал Абадтан келген, өзү ачыданчы. Ачыдан келгенби? Ачыдан чыккан. Деп беришкен да бизге. Дакандын уругунан деп келген. Кашкалары дагы бир. Келлелер, ака, көрүң, келлелер, мына кочкор келе деп эле. Как келла. Как келла. Жоош болгонго? Жоош, ака, мына. Эт иштеп жаман өнөрү жок. Жоош, ака, жаш бала минет, ака. Жаш балдар минип карай берет. Бой өлчөнгөнбү? Дакандардын бою пас эле болот окшойт, Расул ака. 1,60 болот окшойт өзү. Азыр 1,60тын тегереги, а, бул, а? 1,61 да. 60тын тегереги деп кое бер. Улак көрдүбү, салын чабылдыбы? Улак, ака, зор, ака. Улагы зорбу? Улагы, үйүрү. Үйүрү дагы бар. Үйүрү дагы, улагы. Үйүргө ыраса кое турган да, ака. Кулун ала турган. Кулун ала турган дегин. Көрүңүздөр, тээп тиштеп жаман өнөрү жок дедиң. Просто туруп калды азыр, кичине терлеп кетти да. Кичине бастыргын эле. Бастырчы, мына аркаларын, чаткаяктарын көрөлү. Бир палбан эми ылдыйдан бир кичине жогоруга, кичине ылдыйлап туруп кое берип койбойсуңбу? Ат туруп калыптыр акыйкаттан, а? Туруп калып. Өзү характери ушундай болот экен, Расул ака. Корсуракпы? Карсы тең мындай. Корсураак деген палбандын аты экен да, жаныбар, а? Палбан менен келсе. Кам тиштебейт экен өзү, а? Жеңилдиги шамал экен го, жаныбар. Өзү кулун алайын дедим, Расул ака, акча керек болду. Сатууга чыгартам муну. Кандай улактарга чабылды эле ат? Быйыл эки жолу, үч жолу Кара Суу өзүбүздөр чаптым, ака. Кара Сууда чабылды. Киришти жакшы чыкты, ака. Кирип чыгыштары жакшыбы? Быйыл күзгө ыраса жемдеп, суутуп туруп алып келейин дедим да. Ат туруп калыптыр да, жаныбар, а? Токтот эми, токтото барчы. Кличка коюлганбы, коюлган эмеспи? Кличкасын ошо даканда эле койдум. Даканда эле койдуң. Ат түзүк эле туруп калыптыр анда, а? Ооба, Расул ака, туруп калды, караң, терде түштүм анчы. Эми минип жатат да, көптөн бери турат эле. Анда дакандын линиясы дакан деп эле коюпсуң да? Ооба, ошентип эле койдум, дакан деп эле кайра. Элдер эми бир дакан, дакан дейт, дакан түгөбөйт дейт. Ачыдан болгон экен, түгөбөйт дейт, ака. Эми дакандын баасы канча анда? Расул ака, канча деп коеюн? Эми өзүң билесиң да, мал сеники дегенде. Айтыңчы мындай. Эми мен айта албайм, мына. Өзүңө мындай келип түшкөнүнө карап туруп коесуң да. Чөнтөк бап эле коюн, Расул ака. Чөнтөк баппы? Доставкалар бар, ака, кудай кааласа. Доставкалар болот. Тажикстан, Өзбекстан, Казакстан барын, ака, кудай кааласа. Бардык мамлекеттерге болот. Болот, иншалла. Келип көрүп ала берет. Ушу акчасын шытыр санасы эле, ака, жөнөтөбүз. Акчасы санагандыкы. Болот, кудай кааласа. Баасын айт анда. Баасын 5,5 эле коюн, ака, мындай. 5,5 миң. Ооба. Доллар. 5,5 доллар, ака. Номерлер канча менен эми? Номерди 220 менен. +996 220 менен. 14 14 21 21 40 40 номери менен байланышасыздар, туугандар. Жазып коесуз, а? WhatsApp'тагы бар, а? Экранга жазып калтырдык. Арзыбек, онда соодага береке берсин, биз. Рахмат. Чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Лайк басууну унутпаңыздар, мына даканды колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Сизге дагы, ишиңизге татуу бериңер.